Чын сүйлө, чучалап кетишет баардыгы. Кайыбын айтасаң, чучалап кетишет баардыгы. Тим эле кыйын баардыгы. Маданияттуу, орустан үйрөнгөн орусча болду баардыгыңардыкы. Көчөгө чыгып кетти баардыгы. Атасын укпай калды, апасын укпай калды, кызы көчөгө чыгып кеткен, бою боз боз болуп келип алат, ошого дагы макул. Алдап атат, жедирип атасың, алданып атасың, таяк жеп атасың, америкалык өлтүрүп, сүзүп өтүп кетсе да, кайра кетип эч ким унчукпайсың, тыйдыңы жедирип атасың. Кызың орусча тарттырып атасың, эркегиң барып ошо ургачыңы өлтүрүп уруп атасың, шерменде кылып. Анан дагы уялып коесуң. Эмнеден уяласың дагы? Уяла турган кайсы жериң калды? Эч жериң калган жок го. Жылаңач болуп көчөгө чыгып алдың го таптакыр. Дагы эмнең калды уяла турган сеники? Баары ууру, бир көчөгө көрүнбөгөн бирөө калдыбы бизде акыры? Баардыгы жылаңач жүрөт биякта. Ууру эмес бирөө калдыбы? Камасаң, бар чекеден камалыш керек. Уурдабаган бирөө калдыбы? Айткан сөз Чыңгызшевдин: биздин өлкөдө акмактар менен кимдер гана уурдабайт деген. Уур эмес кимиң калды? Дагы эмнеге мактанасың? Дагы эмнеге сыймыктанасың? Дагы ойлонуп сүйлөш керек деп. Кайсыл жаппаган айбириң калды? Болду. Сабак бүттү ушу менен. Субхана роббика роббил иззати ама ясифун ва саламун алал мурсалин вальхамдулиллахи роббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.